Адам затын аял жана эркек кылып эки жыныста жаратып, алардын бактылуу жашоосу үчүн ырыскыларын коюп, мөөнөтүн чектеп, эрежесин алып келген пайгамбарларды жөнөткөн Аллах субхану ва таалага чексиз мактоолор айтабыз. Жана мына ушул эрежелерди алып келүүдө кайратынын барынча кажыбас кайрат менен мээнет кылган жол көрсөтүүчүбүз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар айтабыз. Андан соң биздин ушул акыл калчу аянтыбызга баш баккан туугандардын бардыгына салам алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Биз бир канча убакыттан бери ушул аялдарыбыз жөнүндө акыл калчу үчүн ар түрдүү маселелерди көтөрүп келебиз. Тагыраак айтканда кыз төрөлгөндөн баштап ушу эне болуп карып көз жумганга чейинки кандай гана орчундуу маселелер болбосун, бүгүнкү күндө биздин көз жаздымыбыздан калып калды окшойт. Ушуга кайрадан бири-бирибизди ойготолу деген максатта ушул акыл калчоого чакырдык эле. Көңүл бурганыңыздар үчүн Аллах ыраазы болгон болсун. Жана бүгүн да сиздер менен ушул кайрадан кыздардын балалык чагына кайтууга мүмкүнчүлүк табалы. Тагыраак айтканда, бүгүн тилекке каршы көпчүлүк ата-энелер күнүмдүк турмуштун шарданында тиричилик деген ушундай бир тартып кетмей куулушка кирип кеттик да, балдарыбызга жакшы көңүл бура албаганыбыздын бирден бир белгилери бала бакчага бере баштадык. Деги эле бала бакча жөнүндө сүйлөшүү өзү мен үчүн өтө оор. Бүгүнкү биздин бала бакчанын тарбиясы, берген тамагы, ал жерден балдарыбыздын кандай адам болуп чыгып аткандыгы өзүнчө бир орчундуу маселе. Буну али ойлоно элекпиз. Бирок ошол эле учурда бала бакчада кыздардын абалы жөнүндө бир аз болсо да акыл калчап көрөлү деген маселени сиздерге коюп жатабыз. Жана балким биздин айткан сөздөрүбүздө кээ бир чеккиликтер бардыр. Балким аша чаап кеткен жерлер болот, балким ката жерлер болот, аны оңдойсуздар албетте. Бирок маселе эмнеде? Бул менин жеке пикирим. Ойгонолу ушул маселеде. Карайлы ушул маселеде. Бүгүн караңыздар. Эркек менен аял баш кошту, жана перзенттүү болду. Нике кыйышты, нике менен перзенттүү болду. Никенин өзү негизги максаты, үй бүлө куруудагы негизги максат, эгер мен туура аңдасам, бул экөө чогуу жашоосу, болгондо да легалдуу жашоосу. Мамлекет алдында легалдуу, ал ЗАГСтан өтөт, жана Аллах субхану ва тааланын алдында легалдашуу бул нике менен. Нике эки жубайдын ортосунда мына ушундай бир талапты коет. Эркек эркектик табиятынын өзүнүн милдеттерин аткарат, аталык кылат. Аял аялдык табиятынын өзүнүн милдеттерин аткарат, энелик кылат. Сөздүн өзү айтып тургандай эле, ата багат, эне төрөйт жана тарбиялайт. Төрөйт жана тарбиялайт. Төрөйт жана тарбиялайт. Тарбия деген сөздүн өзүн чечмелеп көрсөк, бүгүн тарбия деген маселе энелер бербей калды. Тарбияны балдар бакчасына берип койдук. Тарбиячылар балдар бакчасында. Туурабы? Тарбиячы эжекеси деп атпайбызбы? Ата акчасын төлөп берет, болду, балдар бакчасы балдарды тарбиялайт. Тарбия деген сөздүн өзүнүн маанисинде тараббая, даярдоо. Балдар бакчасындагы эжекелер каяка даярдап атат биздин кыздарды? Эмнеге даярдап атат? Алардын иши оор албетте. Өзүңдүн балаңа кээде сабырың жетпей урушуп кетесиң го, урушуп кууп чыгасың. Алар бейтааныш бирөөлөрдүн балдарына тамак берип, алардын артын тазалап, аларды мүсүлөп, уктатып, жубатып, 30-40 баланы караш оңой эмес, алардын иши оор. Бирок алар эмнени тарбиялайт? Мен алардын кылган ишин тарбия деп эсептебейм. Эгерде сөздүн өзүнүн негизине келе турган болсок, алар тарбия эмес, алар балким үйрөтүүчү. Балким алар мугалим, үйрөтүүчү. Тамга таанытат, тамак жегенди үйрөтөт, горшокто отурганды үйрөтөт, карандаш, калем кармаганды үйрөтөт, сүрөт тартканды үйрөтөт, уктаганды уктатат, жанагы бак айландырат, иши кылып, ата-энеси чолосу жетпеген убакытты балага бөлөт акча үчүн. Мына ушундай. Тарбиячы бир гана эне боло алат. Эне гана тарбиячы болот. Эмнеге? Бала менен эненин ортосунда жаратуучу жараткан байланыш бар. Эне баланы сезет, бала энени сезет. Мына ушул диалог каналы аркылуу гана даярдык. Мына ушул аркылуу гана тарбия болот. Тарбия башка жолу жок. Тилекке каршы бүгүн дээрлик биздин моюнга алышыбыз керек. Өзүбүз тарбия көргөн эмеспиз.
Өзүбүз балдар бакчасында чоңойдук жана балдар бакчасынын тарбиячы дейбиз дагы, балдарыбызды бакчага беребиз. Алар бергенде жөн акчасын төлөйбүз. Тарбиячы эжекеси жакшы экен. Эмнеси жакшы экен? Балабызды урбайт экен, урушпайт экен, тилдебейт экен. Ушунусы эле жакшы экен. Калган критерий жок. Тамагы кандай балдар бакчасында? Кайсы тамакты берип атат? Бүгүн тилекке каршы муну ойлонуш керек, бийликке да айтыш керек болуп калды. Балдар бакчасында берилип аткан тамакты ким карады? Балким санэпидемстанция карайт. Ал жакта жанагындай жугуштук оорулардын жоктугу, инфекциялардын жоктугу, балким, ууланып калбайт балдарыбыз балким. Бирок адалбы, арамбы? Ал өлүмтүкпү? Муну ким карайт? Ал жасалып аткан эттен жасалган тамак адалбы, арамбы? Ким карайт муну? Балдар бакчасында биздин улуттук менталитетке ылайык балдар менен кыздардын тарбиясы кандай? Балдар ортосунда, кыздар ортосунда маселе кандай? Уят, сыйыт маселеси кандай? Баланын 5 жашка чейинки алганы анын жашоосундагы тарбиясынын 90% түзөт. 5 жашка чейинки берген нерсеңиз өмүр бою ала турган нерсесинин 90% пайдубалы ошол 5 жашында берилет. Бул балдар бакчасына туура келип калып атат. Жана биз айткан тарбиячылары берип атат. Эмнени берип атат? Уят, сыйыт ошол жерде эле айырып коюп атабы? Балким эркектен тайманбай калганы, эркекти сыйлабай калганы, эркекти лидер жана авторитет деп билбей калганы балдар бакчасында болуп жүрбөсүн. Мен билгенден тарыхта орус тарыхын караңыздар. Мен Орта Азия элдерин айтпай эле коеюн. Орус тарыхын караңыздар, Америка тарыхын караңыздар, Европа тарыхын караңыздар. Дайы бүгүнкү реалдуулукта деле өзүн өзү сыйлаган үй бүлөлөр кыздар окуу жайларына берет, балдар окуу жайларына берет. Кыздар гана балдар бакчасына берет, балдар бакчасына берет. Эмнеге? Пайдубал куюлуп атат. Ал шагыратып чогуу жашамай, шагыратып бир горшокто отурмай маданияты эмес. Кыздын уят сыйыты, өзүнө белгилүү болгон сыр абалы, татыктуулугу калыптанат 5 жашка чейин. Ким карайт муну? Кайсы ата-эне карайт? Эптеп бала бакчага бериш керек, экөө ата-эне дүңкүлдөп базарга кетиш керек, иштеш керек. Эмнеге иштеш керек? Тарбиячыга төлөп бериш үчүн акча керек. Дагы эмнеге кетиш керек? Базарга. Эмнеге тарбияга акча төлөп бериш керек? Эмнеге эне өзү тарбиялабайт? Эмнеге ата айтпайт? Эмне кыласың менин кызымды бирөөгө тарбиялатып? Өзүң тарбиялачы, айлыгыңды мен төлөйүн. Дебейт го. Эмнеге? Аялды баласынан ажыратуу оңой эмес. Аял өзү сүйүп, өзү кыйналып, 10 топ кыстап, 9 ай көтөрүп, денесинен сууруп чыккан баланы тааныбаган бир тарбиячы эжеге берип коюш оңой эмес. Мына ушуну эркек мажбур кылды. Иштешиң керек, мага жардам беришиң керек. Иштеш керек, келе баланы берели. Мына ушу адатка көнүп калды. Акыркы кезде эркек айтпайт, кыздар өздөрү деле, аялдар өздөрү кой ишке чыгайын мен. Али төрөп бүтелек. Али 3 ай болбой туруп, декрети 3 ай болбой туруп чыгып алгандар бар ишке. Ал баланы кундегинде курутту дейт да, энелик мээримден ажыратты, сүттөн ажыратты. Караңдар, баланы ошо төрөлөр замат эненин эмчегине койсо, эмген сүтү 15 мүнөттөн кийинки эмген сүттөн айырмасы бар. Жарым саат кийинки эмген сүт, жарым саат мурдагы сүттөн айырмасы бар. Ар бир эмгенде жараткан жаратуучу эненин эмчеги аркылуу балага ошол учурунда керектүү заттарды берип турат. Ошол учурда керектүү заттарды 2,5 жыл эмизүү энеге милдет. Эмнеге? Бала башкача тамакка али көнгөн эмес. Баланын укугу энедеги ушул эмүү. Аллах Таала баланын ырыскысын эненин эмчеги аркылуу берилди. Жана ошол эмчек эмүүдө бала менен эненин ортосунда адам затына көрүнбөгөн өзгөчө сезимдер бар. Мына ушуну ажыратып, энени жумушка чыгарып коюп, баланы балдар бакчасына берип койдук. Өзгөчө кыз баланы. Мына ушундай туугандар. Бул ойлоно турган маселе. Балдар бакчасында биздин кыздар кандай тарбияланууда? Бир карап көрүңүздөрчү. Балким оюңуздар өзгөрөр.